Бүгүнкү соттук реформа кеңештин отурумуна эки маселе сунушталат. Биринчи маселе жаңы кодекстер жана мыйзамдардын ченемден колдонулуп жүрүшү тууралуу. Экинчи маселе жаңы мыйзамдарды өркүндөтүүгө багытталган соттук реформа боюнча кеңеш жана өкмөт тарабынан жактырылган мыйзам долбоорун иштеп чыгуунун жана илгерилетүүнүн жүрүшү жөнүндө. Биринчи маселе төрт бөлүктөн турат. Сотко чейинки өндүрүштү, укук ченемдерди колдонулуп жүрүшү, бузуулардын бирдиктүү реестри жана коопсуз шаар долбоорун иштетүү, сот өндүрүшүндө укуктук ченемдерди колдонулуп жүрүшү, соттук чечимдерди аткарууда укуктук ченемдердин колдонулуп жүрүшү. Биринчи маселе боюнча 3 баяндама бар. Андан кийин сот реформасына тиешелүү министрлер ведомстволорунун жетекчилиги сөз беребиз. Андан кийин сунуш бар урматтуу кеңеш мүчөлөрү экинчи маселени дагы чогуу карап, андан бирге талкуулап, андан чечим чыгарсак деген. Каршылык жокпу? Эки маселени тең кылып алды, андан кийин талкуу кылалы. Анда башка сунуштар жок болсо, ушул күн тартиби бекитилсин деген кеңеш мүчөлөрү добуш берип койсоңуздар. Макул, каршы жок, бир добуштан кабыл алды. Кечиресиздер, кичине тамагым ооруп калыптыр. Урматтуу кеңештин мүчөлөрү, өткөн 2 жылдын ичинде кеңештин 2 жыйналышын өткөрдүк. Анда сот системасы үчүн жаңы программанын долбоору, айрым мыйзам актыларын өркүндөтүп каралды. Ошондой эле жаңы кодекстерди жана мыйзамдарды колдонууга киргизүү маселеси талкууланды. Андан сырткары ушул жылдын март айында болуп өткөн судьялардын съездинде алга коюлган милдеттерди белгиледик. 2018 жылдын майында менин тапшырмам менен соттук укуктук реформага мониторинг жүргүзүү боюнча эксперттик жумушчу топ түзүлдү. Бул иш чараларды аткаруунун жүрүшүн байкап турууга, проблемаларды аныктоого жана аларды оперативдүү чечүүгө мүмкүндүк берген туура кадам болду. Аталган топ мониторинг жүргүзүү үчүн өлкөнүн бардык областарына барып келди. Жер жерлерде жаңы мыйзамдарды колдонуу, ченемдик укуктук актыларды шайка келтирүү боюнча иштерди жүргүздү. Мамлекеттик органдардын кызматкерлерине жаңы мыйзамдардын жоболору боюнча окууларды өткөрдү. Соттук укуктук реформанын жүрүшү боюнча биз 18 жылдын сентябрында жана 19 жылдын июлунда сот укуктук реформа мониторинг жүргүзүү боюнча эксперттик топтун тиешелүү мамлекет органдары менен бирдикте маселе карадык. Ал каралган жыйындарда реформанын жүрүшү боюнча негизги проблемалар белгилеп, аларды жоюу боюнча мамлекеттик органдарга тиешелүү тапшырмалар дагы берилип турду. Азыркы учурда реформанын алгачкы натыйжалары көрүнө баштады. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри, бузуулардын бирдиктүү реестри иштей баштады. Бирдиктүү реестр Кыргызстандын эң чоң электрондук системанын бири. Бул система ачык статистиканы, анын катарында адам укуктарын коргоо боюнча статистиканы көрсөтө баштады. Реестр ишке киргенден бери катталган кылмыштардын саны кескин түрдө өстү. Себеби жаңы кодекстердин талабына ылайык ар бир арыз катталууга тийиш. Мурдагыдай калса каттап, калса жооп кое турган мүмкүндүк жоюлду. Арызды жашырып койгон кызмат адамдарына кылмыш жоопкерчилиги каралган. Кылмыштын саны эмес, каттоонун саны жана сапаты көбөйдү деп айтсак туура болот. Ошондуктан бүгүнкү күндө кылмышчылыктын статистикасы бул реалдуу статистика. Бирок азырынча бул реестрдин бир гана сотко чейинки блогу ишке киргизилип, сот жана жаза аткаруу блоктору ишке аша элек. Реформанын алкагында айрым мамлекеттик органдарда түзүмдүк өзгөрүүлөр болду. Анын ичинде пробация граждан кызмат катары юстиция министрлигинин системасына өттү. Райондордун жана шаарлардын ички иштер бөлүмдөрүндө сотко чейинки өндүрүш боюнча орун басарлардын кызматы түзүлдү. Ошондой эле ички иштер министрлигинде жоруктарды алгачкы текшерүү кызматы түзүлдү. Соттук системаны мамлекеттик бюджеттин каржылоо иши жакшырды. 2018 жылы дээрлик 1,16 миллиард сом бөлүнсө, 2019 жылы 2 миллиард 154 миллион сом бөлүнгөн жана 2020 жылга 2 миллиард 193 миллион сом бөлүндү. Мамлекеттик органдардын тиешелүү программа системалар жана аудио видео жазуу каражаттары менен жабдуу үчүн каражаттар бөлүндү.
жыйынтыгында соттордун жана тергөөнүн ишинде техникалык жабдуулар колдонула баштады. Сот өндүрүшүндөгү жаңы институт тергөө судьясынын ишмердиги башталды. Мыйзамдарда келип чыккан карама каршылыктарды, бошоктарды жоюу боюнча өкмөттүн алдында түзүлгөн жумуш топ түшкөн сунуштарды дыкат кароодо. Ага мониторинг боюнча жумуш топ көмөк көрсөтүп жатат. Өкмөт тиешелүү мыйзамдардын долбоорлорун иштеп чыгып, жогорку кеңешке киргизген. Айрым мыйзам долбоорлорунун пакетин өкмөт жаңгырууда парламентке киргизет. Андан сырткары өкмөт Кыргыз Республикасынын соттук системасын өктүрүүнүн мамлекеттик максаттуу программасын жогорку кеңештин кароосуна киргизген. Жогорку кеңеш бул мыйзамдарга жана программага мамлекеттин көз караш менен карап, аларды өз убагында кабылдат деп ойлойм. Жалпысын алганда соттук укуктук реформа артка кайткыс мүнөзгө ээ болду. Бул дагы чоң жетишкендик болду. Бирок аткарылган иштер дагы эле арбын. Бүгүн ошол иштердин негизгилерин биз чогуу талкуулайбыз. Урматтуу кеңеш мүчөлөрү, эки маселеден каралып бүттү. Силерге чечим таркатылып берилген. Эки маселе боюнча мен дагы оюмду билдирип коеюн. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү каттоосу камсыз кылынып, ведомстволук эмес жалпы өлкөлүк укуктук статистиканын түзүүнү толук ишке ашыруу керек. Каттоо блогунда олуттуу проблемалар бар жок эмес. Биздин ичинде кылмыштардын реестринде бирдиктүү каттоо менен байланыштуу маселе чечилбей келе жатат. Кылмыштардын реестринде бирдиктүү каттоо бирдиктүү болууга тийиш. Жалпы өлкөлүк укуктук статистиканы түзүү мүмкүн болбойт, эгерде бирдиктүү реестрди киргизбесек. Саналаттештирүү жалпы бул элек азырынча пилоттук вариантта гана ишке ашырылды. Пилоттук соттор, пилоттук пробация, пилоттук тергөөчүлөр, тергөөчүлөр кабинеттери, пилоттук милиция. Бишкекте да соттук укуктук реформанын саналуу элементтери толук киргизилет. Соттук жыйналыштарды аудио видео протоколдоо менен жабдуу дагы эле жүргүзүлүп жатат. Бул системалар өз ара жакшы, өзүнүн жыйынтыгын толук бере элек. Каржылоо эффективдүү колдонулбаганы байкалууда. Мамлекеттик бюджеттен каралган акча каражаттары жана донорлор тарабынан бөлүнгөн каражаттар чар жайып колдонулуп жатат. Макулдашылган бирдиктүү программалык системаны иштеп чыгуу болбой жатат. Кылмыштардын реестринин каржылоо туруктуу эмес болуп жатканын өзгөчө белгилеп кетем. Азыркы учурда ресурстарды шачырандык кылбай бир жерде болуп ушул маселени эң керектүү жака жумшоо маселеси мына чоң проблема болуп турат азыр. Биз ушу менен гана ошол каралган каражат менен бул системанын өсүшүн камсыз кылабыз. Бузуулардын реестри системасын түзүү боюнча кырдаал күтүлгөндөй жана мыйзамда белгилегендей азырынча ишке киргизилген жок. Муну баарыбыздын мойнуна алыш керек. Иш олуттуу артта калууда бул иште бир катар кемчиликтер бар. Аны өзүңөр билесиңер, аларга токтолуп эле коеюн. Анын үстүнөн ишти катуу алып барышыбыз керек. Бузуулардын реестрин ишке киргизүү процесси аякта элек толугу менен. Кылмыштардын реестрин айырмаланып, бузуулардын реестр системасы да тиешелүү адамдар да жаңыча иштөөгө даяр эмес. Биз азыр окутуу процессин колго алышыбыз керек. Жаңы кодекстерди, жаңы мыйзамдарды буга чейин болду. Окутуу маселеси окуттулар, бирок ал жетишсиз болду деп өзү турмуш көрсөттү да. Ошон үчүн жер жерде иштеп аткан, ушул реформа ишке ашырып аткан бүт сот системасынан баштап укук коргоо органдары муну башташка керек. Сотко чейинки өндүрүш ишин жүргүзүүдө тергөөчүлөр жүктөмүн көп болуп жатканы мына баарыбызга маалым. Мына азыр айтып кетти. Бул кээ бир жерде искусственно жасалган иштер деп. Ал жасалганы бир ороодон барганда миң кылмыш иши жатат дейт. Алар эмне үчүн деле мыйзам билбейт, эмне кылышын билбейт. Ошол жердеги милициянын башчысы баш болуп бүт кызматкерлер билбейт да. Билген билсе эми миң кылмышты кармап жатпайт да. Мына ошонун себебин билбегендиги үчүн баягы тергөөчүлөргө кылмышты иштери көбөйүп атат да. Аны убагында аны карап турса анча көп деле болбойт. Мунун баардыгы тең мына бирдиктүү координациянын жоктугунан кабар берет. Тергөөчүлөрдүн колдорунда каралбай жаткан иштердин санын көптүгү түздөн түз прокурорду көзөмөлдүн деңгээлин айтып турат. Муну прокуратура көзөмөлдөш керек ошол жердеги ошолордун прокурору. Анын иши көзөмөлдө.
көзөмөлдү күчөтүү жана жергиликтүү прокурорлордун көзөмөл ишмердүүгүн сапатын жогорулатуу зарыл. Сот боюнча сот өндүрүшүн жүргүзүүнүн толук бойдон саналиптештирилүү керек. Мен кече айттым, саналиптештирүү боюнча биринчи жогорку сот өздөрү үлгү болуш керек. Мына жер жерде мен маалымат берип атышат, азыр эксперт топ берип атат. Өз демилгеси менен саналиптештирүүнү жасайм деген соттор иштеп жасап атышат. Бирок бул өтүп кете берет, боло берет дегендерде бул иш жылбай атат. Адамдык фактор мына көп маселени тоскоол болуп атат да саналиптештирүү боюнча. Мен кече айттым, 95 жылдыкта буюрса жаңы жылда бир жогорку сотко барып ошол жерден биз дагы көрөбүз саналиптештирүү кандай болуп атканын. Биринчи жогорку сот жасагыла, анан кийин районго чыгыла, анан областка чыгыла, ушуну карагыла. Ал кылмыш блогу менен чектелбей соттук өндүрүштүн баардык түрлөрүн, жарандык администрация жана башка тармактарды камтууга тийиш. Ушуга байланыштуу жарандык процесстик жана административдик процесстик кодекстерге жана мыйзам алдындагы актыларга тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизүү зарыл. Кылмыштардын реестринде тергөө судьясы блогу толук дайыр эмес. Соттун автоматташтырылган маалымат системасы менен кылмыштардын реестринин ортосунда карама каршылыктар бар. Жогорку сот башкы прокуратуранын катышуусу менен бул проблемага көбүрөөк көңүл бурууга тийиш. Каттоо системасын толугу менен түзүү жана өнүктүрүү, ошондой эле алардын коопсуздугун камсыз кылуу абзел. Соттолгон адамдардын реестри боюнча жогорку сот, жаза аткаруу кызматы жана пробация органдары биргеликте иштөөгө тийиш. Азыркыга чейин көпчүлүк тергөө судьялары жашыруун материалдарды ала алышпайт. Бул тергөө амалдарынын мыйзамдуулугун контролдоого кедергисин тийгизет. Жогорку соттун соттук практиканын жалпылоо боюнча иш жай жүрүп жатат. Региондордо судьялар сунуштамаларды өз убагында ала албай келүүдө. Региондордогу судьялар менен баарлашуу көрсөткөндөй, жогорку соттун пленумдарынын кабылданган чечимдери жер жерлердеги судьяларга чейин жеткирилген эмес. Ушул жылда тергөө судьяларынын практикаларын жалпылоого арналган 2 пленум өткөрүлгөн. Бул жетишсиз, себеби көптөгөн новеллар боюнча бирдиктүү соттук практика жок. Жогорку соттун пленуму активдүү иштеп, анын маалыматтары мыйзамдардын бирдиктүү концепциясын ишке ашырууга жардам бериши керек. Жарандык укуктук иштер боюнча жазык жоопкерчилигине туура эмес тартууга байланышкан проблемалар байкалууда. Мунун себептеринин бири болуп сотко кайрылууда мамлекеттик алымдын өлчөмү чоң болгондуктан жарандар бул тоскоолдуктан өтүүгө аракет кылып сотко эмес тергөө органдарына кайрылып жатышат. Алар сот чечкен бул маселени. Мына ушул төлөмдөрдү дагы карачуусу керек. Дагы бир маанилүү жагдай, айрым жергиликтүү соттордун судьяларынын иш жүктөмү ченемдеш эмес, жананын тең деп жаралдыгы бар. Мына буну мен үчүнчү жолу айтып атам. Өткөндөкү судьялар съездинде айттым, кечээ дагы айттым. Мына кээ бир Бишкек шаарында сотторго 70ге чейин бир айда иш туура келет. Кээ бир райондо 4-8ге чейин, кээ бир райондо 10-15ге чейин. Мына ушунун баарын кайра карап чыгыш керек. Бул баардык областтарда ушундай теңсиздик бар. Буну тездетип, бул мыйзам аркылуу болсо, мыйзам аркылуу киргизип да, жогорку кеңеш аркылуу тездетип муну кабыл алыш керек. Муну карап туруп алганда, көрүп туруп, билип туруп, ошондой иш кыйналып атканын көрүп туруп, мына Бишкек шаары, Ош шаары мисалы. Анан муну чара көрбөсөңөр болбойт да. Парламент муну колдоп берет мына, айтышпай колдоп беребиз деп. Бүгүнкү күндө пробация кызматы өткөн мезгилде башынан өткөрүп жатат. Жаза аткаруу системасындагы жазалоонун альтернативалык чараларын аткаруу процесси менен мурда байланышкан баардык ченемдүү укуктук базаны кайра карап чыгуу керек. Бул процессти саналиптештирүү зарыл. Кызматты уюштуруу, кадрлык жана материалдык техникалык жагынан бекемдөө керек. Урматтуу катышуучулар, биринчи маселе боюнча оюмду айттым. Экинчи маселе боюнча мына мыйзам долбоорлорун даярдоо азыркы сот укуктук реформа алкагында өзгөртүүлөр толуктоо киргизүү боюнча мына процедуралар, процесстер узак болуп атат да. Ошонун эсебинен жана өзүң айтып бердиң, карап туруп айтып атам. Ошонун эсебинен мына сот реформага да кичине тоскоол болуп атат. Муну актыш керек. Муну созбош керек. Муну маселе чыктыбы алып кирип, талкууга коюп алып кирбеш керек демек жогорку кеңешке. Жогорку кеңеш кабыл алып берип атпай кирген маселенин баарын деле. Тем более сот укуктук реформаны муну буга катуу көңүл буруш керек. Азыр эми
көп сұныстар айтылды. Есіңізге салып қояйын. Бірінші, біз реформаны бастағанда абдан қату тосқауылдар болған. Бұны кіргізгенге болмайды. Бұл мемлекетті басқару системасына орышылық алып келеді. Құқық қорғау органдар демонизация болады, іштеп алады деген арқанды аргументтер айтылған. Мына ошоға қарабай, мына кіргіздік. Мұның парламентте дағы, құқық қорғау органдарда дағы, үкіметте дағы, аппаратта дағы осындайлар болған. Мына кіргіздік, мына 5 жыл көрсетті, біз бұны тура кіргізгенбіз деп, кіргізгенбіз. Бір қандай реформа болмасын, бұл абдан ор жүреді. Бұл көңгінадатта айрылыс қиын да, ор болады. Мен қандай реформа болмасын, аға қаражаттар керек, чоң қаражат. Аға қалдырдық потенциал керек, осыған түсінген жасай тұрған. Ансыз реформа алдыға жылмайды. Мына қандай қиын болса дағы, мына 5 жылдан кейін шығарып отырмыз. Мына жақсы жетістіктер бар, жоқ емес. Осы ел мезгілде абдан көп кемшіліктер бар. Біз ан жасырған жоқпыз да. Ана ашық айтып отырмыз, ашық барлық дегенменен чоң бірге шешіп отырмыз. Мына жырандық қоғамменен, бізде мына бізге жардам берген донорменен, жоғары кеңес депутаттары, үкімет, аппарат президент, бір чоғы іштеп кемшіліктер жоюға харекеттер болып отырады. Егер ұшында әлі кете берсек, бұрыса бұл реформа аяғына шығады. Бізде саяси ерік бар, мүмкіншілік бар, соттарды барын санарып тестіру, алыра қаражат табу, бұл реформаны аяғына шығару бойынша біздің толық мүмкіншілігіміз бар. Бір ғана тосқауылдық болады, бұл осы жер-жерде істеп жатқан, осы сотты реформаның басында тұрған жетекшілердің әрекетінде көп нәрсе байланып жатады. Айрықша адамдық фактор, ұйыстыру мәселесі мына ұшыл тәсір беріп отырады. Қайсы жерде, қайсы мекемеде, қайсы министрлікте, ведомствода жетекші әрекет қылып, осы күнге көңіл бұрып әрекет қылып отқан жерде бұл іс жылып отырады. Жылмай қалған жоқ, жылып отырады. Мына ұшыл жағында біз көбірек көңіл бұрушымыз керек. Мына мен кеше айттым да, 95 жылда қаражатты мына бөліп отырмыз. Бір жылда 35% көбейтіш бұл оңай емес. 35% көбейтті. Мына милиция 40%, мұғалімдер мына 30%, 7 миллиард. Мына әскер қызметкерлер контрактты көтеріп отырмыз айлықтарын. Осы ел мезгілде реформаның өрегендіріктері, сот құқықты реформа барын тежілдіріп отырмыз да. Біздің рахмет біздің өнектөштерге сырттан келген. Алла жардам беріп отырады. Азыр мен сүйлескен біздің өнектөштер да қолдайды деп отырады. Бит болок реформаны жоқ дескен жоқ. Мемлекеттен де бұрыса санаттешіні фискализацияны тездетсе қаражаттар болады. Бірақ бар дегенде қаражатқа, же алдыңғы технологияға байланыспайды да. Егер де осы елде қаражатқа, осы елде санаттешіні алдыңғы технологияға байланысқан болса, аны тез кіргізетілік. Адамдық фактор ойнап отырмайды. Осы елде отырған сотта болу, прокуратурада болу, қайсы жерде болсын. Ұшыл реформа іске асырған адамдардың өзінің инсандық тазалығы, өзінің әбірі болмаса, өзі әрекет қылмаса, өзі тазаланбаса, бұның барын іске асырыс оңай болмайды. Мына ұшыл фактор азы бізге, ең негізгі фактор болып тұрады. Сол система тазалабай тұрып, құқық қорғау органдарын тазалабай тұрып, біз бұл реформаны іске асыра алмаймыз. Мемлекеттік билікке ішенішті біз толық алып келе алмаймыз. Енді үшін дегенде алып көргілеші, құқық қорғау органдарының қолынан, сот системасынан 100 мыңдай кісі өтеді жылына. Қалағанда соттаса, қалағанда 5 жылдап, 7 жылдап сот созылып жүре берсе, 2 жылдап тергеу жүрсе, 3 жылдап тергеу жүрсе, анан кім ішінеді? Мына ұшының барынтен ұшыл реформа, ұшыл соттықты реформа ұшының жоқ қылады барынтен. Бұрынғыдай алып келіп, бизнесменді алып келіп, кіргізіп алып, же автовазалдан бірін алып келіп алып, кіргізіп алып, іс қозғап отырып, қалаған жасағанда тоқтайды мына менен, тоқтап отырмай азыр мына. Ертіп қойып атталмайынша біреуін де тие алмайды азыр. Бұл енді біз үшін, мемлекет үшін де, ошон үшін бұл реформаға мына менің жеке көзөмөлімде болады. Бізге көзөмөлімде. Бұл реформаны қалайсың ару, қалайсың аяғына шығарамыз. Реформа сабатаж қылған. Осы жерде отырып алып, мүмкіншілік болып тұрып, реформа алда жылдырып алғандарменен біз тазаланамыз, қоштасамыз, бұны тез арада қыламыз. Мына аз анализдеп отырады, эксперт топ істеп отырады, тиісті органдар істеп отырады бұл бойынша дағы. Бұл бізге дағы айтам, соттық құқықты реформа біздің мемлекетке ауа менен судай керек.
Буга экономикада байланышкан, инвестияда байланышкан, баардык адам тагдыры, мамлекеттин тагдыры байланышкан бул реформага. Ошон үчүн муну Жеңиш Парпиевич жанакы мыйзамдарды керектүү өзгөртүүлөр, толуктоолорду тезирээк киргизип, тезирээтле барынтын. Буйруса эксперт топтунда жыйыны болот. Буйруса майларда болот. Ошондо жыйынтык чыгарабыз бардыгы боюнча. Азыр эми мына бир жыл болду элек, ошону чыкпай атам. Эмне болуп атканы, кандай болуп атканы, ким иштеп атканы мен абдан жакшы билем ал жерде. Ким кандай аракет кылып атканы. Ошон үчүн баарын айтып деп, мына тиешелүү маселелерди убагында чечкиле. Анда башка сунуш жокпу? Сунуш жок болсо анда бүгүнкү алымча кошумча жакшы айтылды. Алымча кошумчасы менен толугу менен бүгүнкү чечим кабылдансын деген кеңеш мүчөлөрүнө добуш берип койсоңуздар. Макул. Каршы жок, бир добуштан кабыл алынды. Силерге баарыңызга рахмат. Урматтуу кеңеш мүчөлөрү, жакшы деп бердиңиздер. Бул эми реформа абдан керек. Мен дагы жолу силерге рахмат айтам, ырастык билдирем. Эксперт жумуш топко айрыкча рахмат айтам. Шанайыздын баарын тең ушулар отуруп биздин бөлүм менен башында болуп иштеп беришти. Рахмат, эми ушундай иштей бергиле. Кийинки жолугушууну силер айткан күнү мен кабыл алып бул күн өтөбүз да жыйында. Макулбу? Рахмат силерге баарыңызга. Чоң рахмат.